Урматтуу шаардыктар, Бишкек шаары боюнча коомдук коопсуздук кырдаал туруктуу жана көзөмөлгө алынууда. Туруктуулукту болтурбоо максатында Бишкек шаарынын ички иштер башка башкарманын өздүк курамы жана курулдуу күчтөрүнүн өздүк курамы тарабынан коомдук коопсуздукту жана жарандардын коопсуздугун камсыздоого багытталган иш чаралар жүргүзүлүүдө. 9-апрель саат 8:00дөн баштап кечки саат 19:00го чейин Бишкек шаарынын аймагында райондор аралыгында күндүзгү жөө патрулга жалпысынан 410 постко 1000 ашык кызматкер коюлду. Күндүзгү саат 07:00дөн кечки саат 20:00гө чейин убакытта өзгөчө абал бузуулар боюнча Бишкек шаарынын аймагында жаран райондук ички иштер башкармалыгына жеткирилген, алардын үстүнө 56 протокол түзүлгөн. Кечки саат 20:00дөн эртең мененки саат 07:00гө чейин комендант саат бузгандыгы үчүн 37 эркек кармалган, алардын ичинен чет өлкөлүк жаран үчөө, жаш өспүрүмдөр жок. Жалпы кармалгандар баардыгы 1608, анын ичинен эркектер 1396, аял 212, жаш өспүрүмдөр 15, чет өлкөнүн жарандары 52. Бишкек шаарынын аймагында өзгөчө абал киргизилген тарта 25-мартынан 9-апрелине чейинки аралыкта жалпы саны 633, анын ичинен 563 кылмыш иши жана жоруктардын бети ачылган. Мындан тышкары 28 жол унаа кырсыгы катталган, натыйжада 39 адам жабыркаган, анын ичинен үч жаш өспүрүм. Бишкек шаарынын аймагында өзгөчө кырдаал киргизилгенден баштап атайын уруксат пропускалар бере баштаган кийин 42 факт катталып, жасалма пропусктар боюнча азыркы учурда тергөө иштери жүргүзүлүүдө. Мен мурун эле айткам, ошо электрондук уруксат берүү системасын ишке киргиздик. 2-марттан баштап бүгүнкү күнү чейин 19 864 кайрылуу келди бизге. Ошол негизинде биз тараптан 990 уруксат берилген. Алмаз Кадырбаевич, кечирим сурайм, 2-апрель эмес, 2-марттан баштап, э? 2-апрелден. 2-апрелден баштап. 2-апрелден баштап, вот.